Биз чегараларды ачып беришибиз керек. Чегараларды ачып, эгерде жакшы бийлик шайлай турган болсок, ошолор ачып берсин. Салык маселесин чечип беришибиз керек. Салык азайтып, мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Жана текшерүүлөрдү азайтышыбыз керек. Сөзсүз сот системасын оңдошубуз керек. Мен ойлоп атам, биз сотторду эл шайлагандай кылышыбыз керек. Ошондо калыс акыйкат чечимдер чыгарып беришет. Рахмат. Бабыржан Латиханович, толуктоо барбы? Ооба. Урматтуу кыргызстандыктар, билесиңер, Кыргызстандын тарыхында, финансылык секторунда мен эң ири финансын алып келдим. $100 миллион. Мен ушул Молблак компаниясына 1 сом да салым кошкон жокмун. Мен кошконум бул билимим болду, тажрыйбам, жакшы натыйжам, жакшы мемилем, дагы командам болду. Ошондо мен кандай инвестиция алып келишти мен билем. Равшанбек мырза туура айтты. Бизде маселелер абдан көп. Эң чоң финансылык уюмдар Кыргызстанга келсе, албетте мага кайрылып менден сурашат. Кандай Кыргызстандын акыбалы, жакшы бу бизнес кылсак болот деп менден сурашат. Менде айла жок, мен чындыкты айтыш керекмин. Проблемалар жок. Бирок ага карабай, билесиңер, инвестор качан келет? Инвестор туура лидер болсо, туура лидерге ишенип, акчаны берет. Мени мисал кылсак ошондой болгон. Туура лидер болсо, инвестор албетте келет. Рахмат. Рахмат. Курсан Сатарович. Ооба, менин коллегаларым азыр айтып кетти. Негизинен инвесторлор качан келет? Биздин ишкерлер качан өнүгөт? Атамекендик да эң негизгиси биринчи темирдей тартип, туруктуулук, анан акыйкат башкаруу болгондо гана. Кудай буйруп, эгерде кыргызстандыктар жалпы мени колдогон болсо, мен президент болгон күндөн баштап, ошол учурдан баштап, ушул мен айткан темирдей тартип, акыйкат башкаруу мыйзамдуулук күчүнө кирет. Рахмат. Рахмат. Жеңишбек Сейитбекович, толугуңуз барбы? Биз айтып кетет элем, 21 кылым бул экономикалык бирикмелердин кылымы. Биз да өзүбүз Евразиялык экономикалык бирикменин мүчөсүбүз. Ошону толук кандуу колдоно алган жокпуз тилекке каршы. Мисалы, Россия жөнүндө айтып кетели, булардын өзүнчө пространственное развитие деп коюшат, ошондой бир программасы бар. Анан жалпы мурда Советтер Союзунда болгон өлкөлөрдүн ичинде, ошо ЕАПтин мүчөлөрүнүн ичинде өзүнүн производствонун өнөр жайды өндүрүштөрүн курушмак. Биз ошол программага эгерде жакшы илинип иштесек, биздин потенциал азыркыга караганда 2 эсе өсмөк. Тилекке каршы биз муну колдонгон жокпуз. Ошондой эле жана ВСП плюс деп айтып жатасыңар, 4000 продукция бар, ал Европага кетчү. Буларды да биз толук колдонбогонун себеби анткени бизде өнөр жай өндүрүшү тийиштүү деңгээлде эмес. Рахмат. Улукбек Тойчубаевич, толуктайсызбы? Урматтуу ишкерлер, биздин кут аттуу программабыз бар. Ал кут аттуу программабыз ушул ички товар өндүрүүчүлөрдү колдоого багытталган. Кудайым буюрса, ушул кут аттуу программабыз ишке аша турган болсо, анда өзүбүздүн товар өндүрүүчүлөрдү колдоо улуттук идеология деңгээлине чыгат. Ар бир кыргызстандык, кудайым буюрса, жалаң гана Кыргызстандын продукциясыны сатып ала турган шарттарды түзөбүз. Бул биздин программа сайттарда бар, карап көрүңүздөр. Рахмат. Убакыт Курсан Сатарович сизде эле калды, 28 секунд. Колдоносузбу? Мен колдоном, айтып койдум. Толуктаңыз кеңиз. Толуктап коймо, макул. Мен дагы эле айтып кетейин, туруктуулук бул экономиканын өнүгүшүнүн баш аты. Эч кандай бизнесмен, башка мамлекеттер дагы азыркы учурда дагы ошондой көрүнүш болуп турат. Карым катнаш качан жакшырат? Качан гана биздин мамлекетибизде туруктуулук болгондо. Мына мен менен турган коллегаларым да көбү бизнесмен, алар да ишкерлер, алар да качан кандай дейт, тынчтык, туруктуулук болгондо гана. Ошондуктан мен айтар элем, сөзсүз түрдө биздин мамлекетибизге азыркы учурда жетишпей турган темир. Рахмат, убактыңыздар бүттү. Кайрадан орус тилиндеги суроонун кезеги. Спасибо, Алмаз. Уважаемые кандидаты, всегда одним из важных вопросов, а вот в условиях пандемии еще и наиболее актуальным является вопрос обеспечения продовольственной безопасности. Некоторые кандидаты, отвечая на первый вопрос, ее слегка затронули, эту тему. Когда мы говорим об обеспечении продовольственной безопасности, нельзя не отметить, и вопрос соблюдения качества продовольствия, эффективного управления госматрезервом в целях того, чтобы не допустить дефицит продовольствия. Ваши планы и пути по решению этой проблемы. Пожалуйста, Абдиль Кинешевич.
Уважаемые наши граждане, что такое продовольственная безопасность? Продовольственная безопасность – это в первую очередь, когда ты можешь купить продукты питания по доступной цене в том месте, где ты проживаешь. Продовольственная безопасность – это когда у государства есть запас, который достаточен, чтобы прокормить в течение 90 дней население страны. Это основные продукты. Мука, масло, мясо, яйца, другие продукты. Есть ли у нас эта безопасность? На данный момент я скажу, что ее нету, потому что мы прекрасно понимаем, что каждый день растут цены. Я увидел недавно в рекламе, что семьи, некоторые семьи закладывают, продают свои фамильные ценности для того, чтобы купить масло, продукты питания. И сейчас говорить о продовольственной безопасности, я считаю, это кощунственно. Сейчас не надо думать о изменении Конституции. Сейчас не надо думать о проведении реформы конституционной или скором проведении выборов. Сейчас надо думать, как прокормить наш народ. Выход я вижу следующее. В первую очередь нам надо сейчас уже к весне готовиться. Следующий год во всем мире практически будет основной кризисной именно в продовольственном отношении. Сейчас нам надо готовиться, дать возможность нашим фермерам, производителям продуктов питания, чтобы они подготовились к следующему сезону. Надо выдавать облегченные кредиты. Надо сейчас пойти на уменьшение налоговой нагрузки. Сейчас надо работать над тем, чтобы перерабатывающая промышленность уже заработала, пищевая перерабатывающая промышленность. Сейчас очень важно, чтобы фактически какие-либо ресурсы были именно сконцентрированы и направлены на обеспечение продовольственной безопасности наших людей. Сейчас надо провести специальную социальную политику в отношении малоимущих, тех, кто не имеет возможности получать хорошую заработную плату. Сейчас надо государству обратить в первую очередь внимание на то, чтобы многодетные семьи, наши лица с ограниченными возможностями, семьи, которые находятся за чертой бедности, получали прямую помощь со стороны государства именно в отношении обеспечения продуктами питания. Только так мы сейчас можем решить эту проблему. И это надо делать сегодня. Не политикой заниматься, а именно заниматься тем, чтобы подготовиться к следующему году. Мы видели ситуацию с коронавирусом, с пандемией. Я хочу призвать все органы государственные, чтобы именно занялись вот этим вопросом, потому что следующий год это будет именно годом, когда продовольственная безопасность будет самая острая проблема в нашем государстве, да и во всем мире. Спасибо. Улугбек Тойчубаевич. По официальным данным Нацстаткомитета, 80% населения имеет дохода ниже прожиточного минимума. Смело можно говорить, что они в бедности. При этом 80% нашего рынка заняты импортными товарами. В этих условиях с целью обеспечения продовольственной безопасности что мы намерены делать? В рамках программы «Кут благосостояния» мы намерены повысить пособие, стипендии на 1000 сомов ежегодно, пенсии на 1200 сомов ежегодно, 3000 сомов ежегодное повышение зарплаты бюджетникам. И эти средства целевым образом должны пойти на приобретение отечественных товаров. Только так мы можем оживить нашу отечественную экономику. Только так мы можем обеспечить продовольственную безопасность. Поэтому мы предлагаем поддержать нас и чтобы реализовать эту программу. Согласно Конституции, 53 статья, 2 пункт, написано, что Кыргызстан – это социальное государство, и Кыргызстан гарантирует социальные выплаты и пенсии не ниже прожиточного минимума. Но у нас сегодня пособие по безработице 300 сомов, малоимущие семьи получают 810 сомов, инвалид первой группы общего заболевания получает 2000 сомов. Где конституционные права граждан? Поэтому мы, уважаемые избиратели, поддержите программу «Кут благосостояния», и мы будем ежегодно повышать ваши доходы с целевым направлением их на поддержку отечественного производителя. Тем самым мы возведем до уровня национальной идеи поддержку отечественных товаропроизводителей. Улугбек Тойчубаевич, ну вот вы сейчас назвали размеры соцпособий, пенсий, но ведь вы сами руководили Министерством социального развития.
Да, согласно, значит, плана правительства «Единство, доверие, созидание» есть пункт о сокращении бедности. Я министр, который отвечал за сокращение бедности. И вот я 4 марта 2019 года предложил вот эту программу Абылгазиеву. Я тогда сказал, если вы примете вот эту программу, тогда я полностью беру на себя искоренение бедности, не сокращение, а искоренение. Но сегодня вы даете мне 300 сомов безработным, 800 сомов малоимущим, 2000 сомов инвалидам. Каким образом я буду, значит, сокращать бедность? Но, к сожалению, политической воли не хватило. И я вышел с этой программой к народу, чтобы народ поддержал меня и дал возможность реализовать эту программу. Это программа, которую мы со своей командой в министерстве 2 года отработали. Были привлечены очень большие специалисты, и там все просчитано. Ту программу не приняли. Нет, к сожалению. Почему? Политической воли не хватило, я так скажу. Хорошо, 20 секунд, может быть, резюмируете. Потом. Хорошо. Джинишбек Сидбекович, пожалуйста. Для продовольственной безопасности нам нужны институты развития. Что такое институты развития? Это вот те институты, которые будут давать ресурсы. Во всем мире сельское хозяйство – это датируемая отрасль. Понимаете, там есть много механизмов скрытой поддержки. И Европа, в том числе благополучная рыночной экономикой, она все равно занимается тем же самым. И для нас очень тоже важно, чтобы продовольственную безопасность мы поддерживали финансово. У нас есть специализированный банк, АЕО-банк. К сожалению, он сегодня не совсем специализирован, он занимается и обычным кредитованием. Он должен кредитовать, и для государства для этого должны давать длинные и дешевые ресурсы, которые позволят нам прокредитовать и будущие урожаи тоже. Дальше нам надо способствовать тому, что в стране будут много овощехранилищ, потому что сохранение урожая и на весь срок, его на весь календарный год, это тоже большая задача, чтобы мы могли излишки продавать, а остальное, значит, продавать на экспорт, а остальное оставлять у себя в стране. И главный момент, вот те институты развития, которые у нас работают, например, Кыргызско-Российский фонд, на мой взгляд, он работает не совсем правильно, он занимается обычным кредитованием, хотя он мог бы прокредитовать именно не только овощехранилище, в котором он сделал направление, но еще бы прокредитовал перерабатывающие предприятия. Сегодня это все держится на частной инициативе, которой, к сожалению, недостаточно. То есть мы должны здесь давать очень длинные кредиты на вот эту переработку. Если мы это сделаем, вопросы продовольственной безопасности в нашей стране будут решены. Спасибо. Равшан Бабрбекович. Я бы хотел вам задать вопрос. Во время пандемии, это была не только пандемия, но еще и продовольственная проблема. Кто нам больше всего помог? Волонтеры. Кто? Волонтеры. Нет, финансово. Финансово. Кредиторы международные. Спасибо. Вы ответили на мой вопрос. Мы должны делить продовольственную безопасность на 2. Первое – это кризисное, второе – это среднесрочное. Весной возникнет продовольственный кризис. Кто нам будет помогать? Мы можем решать сами, своими силами продовольственную безопасность? Нет. Мы можем обращаться только в международные финансовые структуры. Это Всемирный банк, Международный валютный фонд, Европа, Соединенные Штаты Америки, Япония и Россия. Теперь, кому они дадут лучше денег? Тем, кто говорят, что мы будем строить президентскую страну, или демократам, которые говорят, мы будем строить демократический парламентаризм? Я думаю, ответ очевиден. Конечно, это я. Они дадут деньги реформаторам, образованным, третье – демократам. Запомните все, уважаемые зрители, уважаемые кыргызстанцы, весной возникнут проблемы, потому что не те, которые сегодня обещают вам золотые горы, они не смогут эти проблемы решать. Могут решать только те, которые умеют разговаривать с Международным валютным фондом, Соединенными Штатами Америки, Европой и международными финансовыми структурами. Это только демократы, реформаторы и образованные люди. Это такие, как я.
Ну, то есть, по сути, вы опять полагаетесь на международную поддержку. А другого выхода нету. Пока вы не видите Пандемия показала уже. Кто помогал? 400 миллионов долларов кто нам дал? Международный валютный фонд, Соединенные Штаты Америки и Россия немножко помогла. Все, ответ в этом и заключается. Хорошо, спасибо. Курсан Сатарович. Продовольственная безопасность – это важный аспект экономической жизни страны. Продовольственная безопасность, если это на случай ЧП, это доступ населения в любое время к следующим видам продуктов. Это пшеница, мясные продукты, крупы разные, масло и другие. Поэтому каждое государство создает госмассорезерв, чтобы на случай ЧП и прочие государства смогло обеспечить свое население всем необходимым продуктом, набором на определенный период времени. Вот, например, к сожалению, мы в вопросе продовольствия в данное время импортозависимые. Более 70% таких продуктов, как мука, пшеница, масло и другие, поступают из-за рубежа. Второе, поскольку мы импортозависимы, это означает, что мы еще зависимы от курса доллара. Все эти продукты покупаются за иностранную валюту. С постоянным ростом курса долларов дорожает. Что необходимо делать? Первое, это в первую очередь установить законность и порядок везде, во всем. После этого стабильность сама придет. Дать возможность опытным, компетентным кадрам возглавить профильную ведомость. И это приведет к росту экономики в целом. Второе, проводить грамотную политику в этом направлении. В развитии государств мира сельское хозяйство постоянно датируется и поддерживается в государственном виде. Это льготных, длинных, низких процентных ставок фермерам, закупка государственным отечественным фермерам продовольствия. В-третьих, внедрение передовых технологий в сфере сельского хозяйства и выдача сельхозтехники на льготных условиях через лизинг. Спасибо, Бабурджан Латиханович. Уважаемые кыргызстанцы, два факта, почему у нас запрет на мясо есть, это результат отсутствия политики, государственной политики в части продовольственной безопасности. Или отсутствие, или плохой реализации. Одно и то же, это очень плохо. И во время пандемии мы еще раз получили доказательства, потому что только наша компания 49 миллионов сомов мы направили на борьбу с пандемией, из которых 10 миллионов сомов ушло на то, чтобы самым нуждающимся 10 тысяч семьям обеспечить продовольствием. Я могу решить продовольственную проблему, не опираясь на международную помощь. Я скажу как. Смотрите, простой пример. Первая часть моей программы – это эффективное государственное управление. Я смотрю на цифры, я в шоке. Допустим, что такое я могу легко любую компанию и любой государственный бюджет как минимум оптимизировать на 20%. В Министерстве финансов я вижу работать 975 специалистов. Я в шоке. Хватит 50 толковых специалистов, чтобы работать в Минфине. Представляете, самое, видимо, жирное министерство и работает 975. Это в шоке. Поэтому это доказывает о том, что я могу легко оптимизировать госбюджет на 20%, а может даже больше. 20% экономия государственного бюджета – это 400 миллионов долларов. Это огромная сумма, и это ежегодно. У нас неэффективно используем средства. Мы платим людям, специалистам, которые работают в государственных учреждениях, деньги не для того, чтобы они нам приносили пользу, а для того, чтобы они вредили. Вот откуда берутся средства. И поэтому, смотрите, обязательно зарплата низкие, пенсии низкие, 10 тысяч сомов зарплаты учителей, 2-5 тысяч сомов пенсии. На что хватит? Ни на что не хватит. В то же время мой родной тесть, он фермер, он производит лук. И бывают годы, когда им по дешевке отдают. И что? В такие моменты всегда у государства за счет оптимизации финансовых ресурсов бюджета должна быть заначка как минимум 100-200 миллионов долларов, чтобы скупать у наших фермеров. Одна из самых больших проблем наших фермеров – это сбыт. И государство за счет эффективного использования государственных денег бюджета должны иметь заначку и скупать у фермеров. И в нужный момент, правильно сказали, нужно ваше хранилище и другие хранилища, чтобы хранить наше производство. И продавать или обязательно должен быть матрезерв. Все, что превышает матрезерв, мы должны обязательно продавать в другие страны и содействовать этому. Вот так. Поэтому и четвертое, я сказал, что мы можем это сделать. И из этих экономных средств мы также можем увеличивать и оплату. Смотрите, самое дорогое у кыргызстанцев – это наши дети. Но почему мы доверяем своих детей учителям и платим им самые мизерные зарплаты? Я сделаю так, что учителя будут зарабатывать как минимум в 2 раза больше. Если 10 тысяч сомов, они будут зарабатывать 20 тысяч сомов, потому что дети – наше будущее. И это было преступление – закрывать школы во время пандемии. Германия сначала открывает школы, потом открывает кафе. Почему мы открываем кафе и клубы, а школы до сих пор не открыты? Это убийство, это преступление против наших детей. Мы должны открывать школы немедленно сегодня.
Спасибо. Осталось еще время. Курсан Асанов, Равшан Джинбеков, Джинбек Байгутиев и вот немножко Улбек Очкоров и Абдель Сигизбаев. Есть что добавить? Нет. Да, пожалуйста. Да, пожалуйста, Равшан Бабрибович. Я сказал о форс-мажорной ситуации решения продовольственной проблемы. Но продовольственную проблему мы должны решать системно, через реформы. Теперь я бы разделил на два. Первое, мы должны делать серьезные реформы в банковской сфере, поддержка малого и среднего бизнеса и развитие фермерских хозяйств. Для этого мы должны делать судебную реформу, реформу местной власти. О них я уже рассказал, как они повлияют на решение продовольственной безопасности. Но есть другая проблема. Для того, чтобы решить продовольственную программу, нам нужны дешевые кредиты. Без дешевых кредитов мы не можем поддерживать сельское хозяйство, переработку фермеров и малый и средний бизнес. Это серьезная проблема. Опять же, теперь кому дадут дешевые кредиты? Международные финансовые организации. Это опять дадут только реформаторам, образованным и демократам. Дешевых денег не бывает, денег бесплатно не бывает. Демократические, богатые страны, финансовые структуры поддерживают только себе подобных. Они поддерживают реформаторов, как я. Это очень важно, уважаемые кыргызстанцы. Спасибо. Джинбек Сидбекович, пожалуйста. Я хотел бы напомнить, что у нас всего 6% земель, пригодных для сельхоздеятельности. Это не считая пастбищ. Поэтому нам нужно от экстенсивного перейти к интенсивному, освоению их. Здесь очень важный момент еще. Мы должны увеличивать плодородие этих земель. Мы должны селекцию лучше производить, чтобы у нас были лучшие семена, лучшее животноводство, которое... И для этого, для нас еще очень важный момент – это обеспечение водой в стране. И питьевой водой, что очень важно для самих тружеников села, и поливной водой, с которым тоже большие проблемы. И с этой точки зрения было бы очень важно, чтобы мы подошли так, чтобы строили на века вот эти каналы, орошение, чтобы вода у нас не уходила вниз, мы находимся в верховодье, а использовалась максимально эффективно. Тогда у нас будет соответствующий урожай и будет что закладывать в овощехранилище. Спасибо. Улугбек Тойчубаевич, 20 секунд. Воспользуйтесь. Что мы делаем для сельхозпроизводителей? 10% льготного кредита. Тогда как наши партнеры по Евразес предоставляют 17% субсидий. В итоге получается на 27% лед в цене. Поэтому они сегодня вытесняют наших производителей из нашего рынка. Так продовольственная безопасность не решается. Спасибо. Курсан Сатарович, у вас осталось время. Нет, я не буду. Ну, хорошо, давайте тогда просто дополняющий вопрос. Сейчас буквально несколько месяцев, я думаю, вы замечаете рост цен на продукты, то есть то же самое растительное масло. Как в данном случае все-таки регулировать и контролировать ценовую политику? Урматтуу мекендештер, мына менин коллегаларым айтып кетти, кээ бирлери айтып атат, бардыгы ооба биз чет өлкөдөн жардам алышыбыз керек. Ошондой эле башка жактарды карап өзүбүздөн, бирок биз, мисалы үчүн мен кыргыз болуп Кыргызстанда жашаганыма өтө сыймыктанам. Ошондой эле көп улуттуу элдин ичинде бизде толгон токой өзүбүздүн жеткес байлыгыбыз, ошондой эле кен байлыктуу тоо кендерибиз бар. Эң негизгиси эмне кылуу керек бүгүн? Айрыкча жемкорлор менен күрөшүүдө, уурулар менен, ошондой эле биз түшүнүк менен эмес, мыйзам менен эгерде жашасак, сөзсүз түрдө мамлекеттин капчыгы толот деген ишеничтемин. Анын үчүн эмне кылуу керек? Бардыгы эле. Мен айткандай, жогоруда айткандай эле, бизге тартип, мыйзамдуулук, акыйкат башкаруу. Ошол үч нерсе болгон болсо, сөзсүз түрдө чет мамлекеттер кандай гана башкаруу болбосун, ооба мен дагы көбүнчөсү парламенттик башкаруу, тең салмактуулукту каалайм. Ошондо чет мамлекеттер кайсы гана мамлекет болсун, сөзсүз түрдө бизге жардам берет деген. Бирок биз кайрычы болбошубуз керек. Биз кандай гана мамлекет болбосун, тең ата сүйлөшүү жолу менен бизге карызга эмес, гранттар боюн өзүбүздүн байлыгыбызды, ошондой эле бизде
теневой экономика деп коет баягы ошолорду ачыкка чыгаруу менен жемкорлорду Рахмат. Бир эле жолу конк менен чектеңиздер, урматтуу жардамчылар. Биз ушуну менен биринчи раундду жыйынтыктайбыз. Анда биз бүгүнкү теледебаттардын экинчи раундун баштайбыз. Уважаемые кандидаты, напоминаем, что в этом раунде каждому из вас дано по 6 минут. В этом раунде вы уже сами друг другу задаете вопросы. Может быть, как один общий вопрос, адресованный всем кандидатам, либо кому-то лично. Итак, пожалуйста, Бабырджан Латиханович, начинаем с вас. Ваш вопрос. Уважаемые коллеги, спасибо большое за участие. Мой такой вопрос. Как вы начнете выстраивать экономическое благополучие нашей страны? С чего вы начнете? Курсан Саттарович, жооп бере баштайсыз. Мен негизинен менин программам туруктуулук экономиканын башаты деп аталат. Мен сөзсүз түрдө офицер катары айтайын. Мен экономиканы ошондой эле башка каражат алып келүү боюнча шартты өнүктүрүү үчүн мамлекетибизде, өлкөбүздө биринчи кезекте тартип, мыйзамдуулук, акыйкат башкаруудан башталат. Равшан мырза. Бизде бардыгыбыз келгенден баарыбыз айтабыз, президенттер өзгөчө биз аябаганда экономикалык өнүгүүнү алып келебиз деп. Бирок тилекке каршы президенттер кеткенден кийин карасак эле экономикабыз талкаланып жатып калган болот. Мына азыр дагы ошону көрүп атабыз. Экономиканын негизи бул саясат. Эгерде мамлекетте маанилүү саясий реформалар жасабай турган болсок, экономика өнүкпөйт. 30 жылдан бери 5-6 маанилүү проблемалардын бири Кыргызстандагы бул экономикалык программа кризис болуп эсептелет. Биринчи кезекте бул мамлекеттин башкаруу модели. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер, жана азыр талаш болуп атпайбы, президенттик, парламенттик деп. Бул экономикага түздөн-түз таасири бар. Кандай башкаруу моделин тандайбыз? Дал ошондой экономикага, ишсиздикке, жумушсуздукка, жакырчылыкка таасирин берет. Себеби президенттик башкарууга караганда парламенттик башкаруу экономиканы, ишсиздикти, жакырчылыкты жакшы жоет. Муну силер баарыңар билип коюшуңар керек. Андан башка алдагы жетишсиз. Мен бул боюнча программам жанатан бери айтып атам. Биз сотторду реформа кылбай турган болсок, эч кандай экономикалык өнүгүү, жакырчылыкты жоюш болбойт. Анткени сот бизнеске, ишкерликке түздөн-түз тиешеси бар. Инвестициялык климат, ишкерлердин өнүгүшү түздөн-түз экономикага тиешеси бар. Биз сот адилеттүүлүгүн камсыз кылалы. Соттор ачык болсун. Президентке баш ийбесин. Коомдон корксун. Биз аудио, видео жазууларды коелу. Адвокаттардын ролун көтөрөлү. Мына ошондо экономикага соттордун таасири оң болот дагы экономика өнүгө баштайт. Үчүнчүсү, жана мен айтып кеттим. Биз экономиканы мындай эле көтөрөбүз дегенде көтөрүлбөйт. Эгерде биз укук коргоо органдарын радикалдуу реформа кылбай турган болсок, кантип биз экономиканы көтөрөбүз? ГКН бар бир текшерет, МВД бар бир текшерет, Финпол бар бир текшерет, Финразведка бар бир текшерет. Ишкерлердин бардыгы ыйлап атат. Экономика бул ишкерлер. Ишкерлер болбой турган болсо эч кандай экономика болбойт. Айлык акы болбойт, пенсия болбойт, бюджет болбойт. Мына ушунун бардыгы укук коргоо органдарына тиешелүү. Мен ошон үчүн айтып атам, укук коргоо органдарын радикалдуу түрдө реформа кылалы деп. Үчүнчүсү, эгерде губернатор менен мэрди президент шайлай турган болсо, президент беките турган болсо, кантип экономика өнүксүн? Эгерде президент жергиликтүү экономиканы билбесе,
кантип президент Баткендин экономикасын билет же Таластын экономикасын билет? Таластын экономикасын Таластын губернатору жакшы билет. Таластын айылынын айыл өкмөт башчысы жакшы билет. Ошондуктан мен программамда айтып атам. Айыл өкмөт башчыларын, мэрлерди, губернаторларды ел шайласын. Алар жергиликтүү экономиканы өзгөрү башкарсын. Салык маселесин өздөрү чечсин. Бюджет маселесин өздөрү чечсин. Ошол аркылуу биз экономиканы алдыга түртөлү. Убакыт Жок, убактым бар эле. жок, сиз азыр өзүңүз да суроо беришиңиз керек ушул убакыттын ичинде. Башка суроого Жок, менин суроолорум жок. Мен эч кимге суроом жок. Башкалардын суроолору болуп калсачы. Макул. Смотрите, уважаемые кандидаты, вам нужно оставить время для того, чтобы самому задать вопрос и ответить еще на 5. Поэтому следите за временем. Спасибо, я Пожалуйста. извиняюсь. Хорошо? Пожалуйста, Джинжбек Сильбекович. Первый вопрос, который я начну, это кадровая политика, потому что без кадровой политики не будет никаких изменений в стране. Второй момент, значит, это создание равных условий для всех, потому что очень важна конкурентная среда. Из-за того, что конкурентной среды сегодня нет, у нас сегодня не доплачиваются налоги. Вот я в поступлении только в 2019 году оцениваю, что мы 80 миллиардов сомов недопоступило в бюджет. Понимаете, если умножить за последние 10 лет, 800 миллиардов недопоступило. То есть это даже больше, чем нам Кумтор мог дать. То есть у нас такие потери от того, что мы не создали нормальных условий. Кроме того, я бы занялся вопросом привлечения инвестиций. Нам нужно выходить на уровень 35% к внутреннему валовому продукту. Это порядка 2,5 миллиардов долларов в год мы должны привлекать инвестиции. Если я стану президентом, мы поедем в Россию и подпишем договор относительно строительства Камбар-АТ-1. Потому что без обеспечения страны электроэнергией ни один товар в стране не может быть воспроизведен. В структуре, значит, товара всегда лежит электроэнергия. А мы сегодня превратились в нетто-импортеров, и для нас очень важно, чтобы электроэнергия была. Камбар-АТ-1 – это институциональное, абсолютно выверенное решение для нашей экономики. И кроме того, значит, мы, конечно, не закрываем свою страну от других инвестиций, но будем упор делать на прямые инвестиции, то есть не на те инвестиции, которые увеличивают наш внешний долг, а наоборот мы должны внешний долг сегодня закрыть. У нас есть договоренность, что мы этот внешний долг закроем своими силами. Мое отличие, значит, от других версий спасения нашей страны, нашей экономики заключается в том, что я готов развивать нашу страну, значит, без эксплуатации наших месторождений. Потому что у нас очень многие видят спасение нашей экономики в том, чтобы отдать наши месторождения, скажем, за выплату внешнего долга. То есть при мне этого не произойдет. Рахмат, Улукбек Ташоевич, сиздин жообуңуз. Урматтуу мекендештер, ар бир саясатчы айтат, мен бийликке келип калсам, Кудайым буйрса экономиканы өндүктүргөндөн кийин айлык маянда пенсияларды көтөрөм деп. Мен эмнеден баштайм экономиканын өнүгүүсүнө? Социалдык тармак экономиканын драйвери болот. Мен жаңа айтып кеттим, 80% калкыбыздын кирешеси жашоо минимумга жетпейт деп. Биз пенсияларды, пособияларды, стипендияларды, айлык маяналарды жыл сайын көтөрүү менен аны максаттуу түрдө ушул өзүбүздүн ата мекендик товар өндүрүүчүлөрдүн продукциясына жумшайбыз. Акчаны каяктан аласың деп сурашыңыздар мүмкүн. Мындай кылабыз. Эгерде ушул акча бир системада, бир банктын ичинде айлана турган болсо, банктагы бизде бюджеттеги акчаны салып туруп, bir жыл ичинде 4-5 жолу айландырууга мүмкүнчүлүк бар. Ар бир айланууда биздин расчеттор бар. 22,4% салык жана соцфонд катары кайтып келет. Ал эми 5 жолу айлана турган болсо, жыл ичинде бул акча кирешеси менен кайтып келет. Ошентип биз өзүбүздүн айлык маяналарды, кирешелерди, жашоо деңгээлди көтөрүү менен өзүбүздүн товар өндүрүүчүлөрдү колдойбуз. Кудайым буйрса, 6 жылдан кийин 18.000 сом айлык көтөрүлөт. Пенсия, пособиялар, стипендиялар жаңғы Конституциянын 53-чү беренесинде жазылгандай жашоо минимумдан төмөн болбойт деген толук кепилдик беребиз. Мындан кийин мына акчаларды ошол эле импорттун ордун толтурган ишканаларды куруу боюнча сыртта жаткан 0,1% менен жаткан биздин алтын валюта запасыбызды эмне үчүн иштетсек болбойт? Ал үчүн улуттук банк жөнүндө мыйзамды өзгөртүү менен бүгүн тилекке каршы улуттук банк биздин социалдык экономикалык өнүгүүбүзгө эч кандай тиешеси жок.
ошого өзгөртүү киргизип, мындан кийин улуттук банк социалдык экономикалык өнүгүүгө көмөктөшөт деген норманы киргизүү менен биз ошол жердеги акчаларыбызды арзан же болбосо пайызсыз узак мөөнөткө жаңы технологияларга, жаңы оборудованияларга, жаңы ишканаларды курууга жумшайбыз. Муну менен жумуш орундары түзүлөт, муну менен чет жерде жүргөн мигранттарыбыз кайтып келет, бюджетибиздин мүмкүнчүлүгү кеңейет, Кыргызстанда болгон социалдык проблемаларды, инфраструктураларды чечүүгө толук мүмкүнчүлүк болот. Бул программа толук менен ийне жибине чейин эсептелип чыккан, расчетторубуз бар, жана мен толук жоопкерчиликти алууга даярмын жана кепилдик берем. Уақытты қарап қой тұрыңыздар. Абдиль Кенешевич, пожалуйста. В первую очередь, для того, чтобы у нас было экономическое развитие, надо сохранить стабильность в стране. В первую очередь. Надо сделать так, чтобы наши улицы не контролировали ОПГшники и бандиты. А на наших улицах был мир и спокойствие, стабильность в стране. Второе. Ситуацию с экономикой надо изменить только одним путем. Надо убрать старую бюрократию в аппарате президента, в аппарате правительства, в других вещах. Я предлагаю следующую систему. Мы должны набрать молодую команду реформаторов, тех, которые принесут перемены в нашей стране. Это наши ребята, которые здесь проучились, здесь получили образование, опыт работы. Они умеют работать. Пускай они даже не молодые, средний возраст, они тоже подходят. Главное, чтобы у них сердце горело за свою страну. Мы позовем ребят, которые учились за рубежом, воспользуемся их опытом. Мы создадим офис перемен. Рядом с президентом будет находиться этот офис перемен. Он будет вырабатывать все экономические решения, все реформы, все перемены в нашей стране. И только вот такие молодые ребята, новое поколение, новые реформаторы способны изменить нашу страну. В плане помощи нашим производителям надо сделать следующее. Для того, чтобы поднять экспортный потенциал страны, в первую очередь нам надо поднять условия, создать условия для наших производителей, которые умеют работать. Это дешевые кредиты, это послабление в налоговой политике, это уменьшение проверок, это обеспечение всем необходимым, то есть вода, свет, электроэнергия, проблемы с местным населением и все остальное, это должно решать государство. И третья вещь, которую необходимо, очень важно сделать, помочь им со сбытом продукции. Нам надо открыть новые рынки, границы. Наши посольства должны работать именно по продвижению отечественной продукции. И в комплексе все это даст резкий экономический толчок. Кудай буйрса, Кыргызстанды 2 жылда бутка тургузса болот, 5 жылда жашнакай, бай, туруктуу өлкөнү курап, жашнакай жашасак болот. Рахмат, Курсан Сатарович, сиздин сурооңуз. Суроо эмес, мен кошумча койсом болобу же болбойбу? Меңгилиңиз. Толуктасаңыз да болот. Убакыт барбы? Бар. Болгон болсо, биринчиден бул экономика боюнча ар бир мамлекеттин бул экономикалык өсүү боюнча кайсы гана мамлекет болбосун, бул мамлекеттин өзөгү деп айтсам жаңылышпайм. Биринчиден бул сөзсүз түрдө мыйзамды мен айтып кеттим, кадр маселесине көңүл коюу керек. Өтө кылдаттык менен мамиле жасап, кадр маселесинде азыркы биздин жарандар кайсыл гана мамлекетте жүрбөсүн мекендештерибиз, ошондой эле ушул жерде туруп жүргөн улан кыздардан жогорку билимдүү, тажрыйбалуу, чыныгы мекенчил жаштар менен жашына карабастан дагы тажрыйбалуу адистерди алып келүү менен. Экинчиден, сөзсүз түрдө биздин атамекендик ишкерлерге, ошондой эле инвесторлорго жана инвестиция алып келген жарандардын алардын коопсуздугун камсыз кылуу. Аны менен бирге укук коргоо органдарына мыйзамсыз текшергендерди жок эсе кылып шарт түзүү берүү. Ал эми аны менен бирге биз ошондой эле ишкерге азыркы атамекендик айрыкча аларды танданма кылып текшербестен көмүскө экономиканы ачыкка чыгаруу үчүн биринчи кезекте биз мыйзамды жакшыртып, андан кийин шарт түзүү берсек туура болот деген ойдомун. Суроо бардыгына, эгерде сиз ушул президент болуп калсаңыздар, жемкорлор менен жана уюштурулган кылмыштылык менен кантип көрүшөсүздөр? Бауыржан Латиханович, сиз баштайсыз жоопты. Коррупция, да? Это очень актуальный вопрос. Я считаю, что пока мы не победим коррупцию, вообще прогресса у нас не будет. Самая большая проблема в нашей стране – это, конечно же, коррупция. Знаете что? Что бы я сделал как президент? Я бы, естественно, какая-то борьба с коррупцией будет идти, но я бы сфокусировался на источнике. Я бы сделал такую систему, когда будет абсолютно невозможно ни для кого воровать у госбюджета. Когда речь идет о коррупции, коррупция означает обворовывать своих учителей, своих родителей, пенсионеров и своих детей.
Поэтому я финансист, у меня огромная компания, у меня более 3000 человек работает, у нас огромный капитал ворочается. И мы знаем, как можем выстроить систему, принцип 6 глаз, принцип 8 глаз, чтобы никто просто было невозможно воровать. И когда мы это сделаем невозможным, уже борьбы с коррупцией будет намного меньше. В моей программе мы сейчас, Кыргызстан, стоим на 126 месте в рейтинге по коррупции. Corruption Index Perception, да? Но обязательно через 6 лет я буду работать отлично, дам всю свою энергию, сделаю так, что наша страна будет стоять как минимум на 50-м месте в рейтинге по коррупции. Поэтому я не буду бороться с последствиями так много. Конечно, будет работа вестись, но я просто перекрою источник, откуда никто не сможет воровать. Спасибо. Пожалуйста, Равшан Бабаевич. Бардығы президенттер кеткенден кейін баарыбыз айтып атабыз, президенттердің бардығы коррупцияның башында тұрып тұр деп. Же мен жалған айтып атамын. Мен ойлаймын бардығыңар мақұлсыңар. Эми ошого карабастан кайра эле келип президенттик бийликти курабыз деп атабыз. Коррупция менен, кылмыштуулук менен мынакей бардығыңар азыр Райым Матраимовду айтып атасыңар. Ошол Райым Матраимовду ким таап чыкты биринчи болуп? ГКНБ менен сотторбу же болбосо журналисттерби? Мен ойлойм, биз ушул маселеде журналисттерге терең ыраазычылыгыбызды билдиришибиз керек. Коррупция менен биринчи кезекте сөз эркиндиги күрөшөт. Ал эгемендүү журналисттер, коркпогон, эч нерседен эр жүрөк журналисттерибиз биздин. Али Токтакуновго окшогон, Болот Темировго окшогон мына ушундай журналисттерди карашыбыз керек биз. Бул аябагандай маанилүү. Экинчиси, жарандык коом биз Динара Ошорахуновага, Рита Карасартовага, Нурбек Токтакуновго ыраазы болушубуз керек. Бул аябагандай маанилүү коррупция менен күрөшө турган топ болуп эсептелет. Үчүнчүсү, мамлекетте биз институционалдык маанилүү реформаларды жасашыбыз керек. Мен жана айтып кеттим. Соттор, укук коргоо органдары, өкмөт. Төртүнчү, жаман көрөсүңөрбү, жакшы көрөсүңөрбү, мага окшогон президенттердин жанын койбогон оппозиция керек. Президенттерди көзөмөлдөп турбаса, биринчи коррупция президенттерден чыгып атпайбы? Ошон үчүн оппозиция сөз эркиндиги, жарандык коом жана маанилүү структуралык реформаларды жасашыбыз керек. Рахмат. Жеңишбек Сейдбекович, сиздин жообуңуз. Как президент, я, конечно, бы с коррупцией занималась бы моя команда. То есть я непосредственно сам бы, наверное, коррупцией не занимался, потому что я экономист. Но я бы сказал, что первое, что мы бы сделали, это все-таки кадровая политика. То есть пришли профессионалы, которые бы этим занимались, борьбой с коррупцией. Вот ежегодные потери я оцениваю 80 миллиардов сомов, которые мы сегодня недополучаем из-за коррупции. Этих денег сегодня хватило бы по меньшей мере на то, чтобы в 2 раза увеличить зарплаты учителям и врачам, пенсии и пособия. Но сегодня, к сожалению, этого не происходит. Как президент я бы добился все-таки неотвратимости наказания. Мы сегодня видим, что наши суды из-за того, что у нас кадровая политика слабая, они в течение 5 минут, извините, выпускают тех, кто должны сидеть. И пересматриваются решения, которые были раньше. То есть это неправильно. Это говорит о том, что у нас борьба с коррупцией, она хромает. Ну и, конечно, важный момент – это свобода слова, потому что если в обществе люди не будут говорить о тех недостатках, то тогда борьбы с коррупцией не будет. Да, действительно, борьба с Матраимом – это результат деятельности, значит, журналистов, которые этот момент осветили, и после этого, так сказать, плотина была прорвана и постепенно привела к тому, что... Но пока, к сожалению, этот человек так и не понес достойного наказания. Будем надеяться, что когда будет избран правильный президент, он понесет достойное наказание. Улукбек Тойчубаевич, сиздин жообуңуз. Ачык айкындуу башкаруу системасын түзүш керек. Ал үчүн цифровизацияны кеңири колдонуш керек. Мен министр болуп турганда дарексиз кетип аткан 1 миллиард сомду цифровизация менен өз ээлерине, аманат ээлерине жеткиздик. Жыйынтыгында кошумча 92 000 баланы, жакыр үй бүлөлөрдүн балдарыны пособие менен камсыз кылдык. 4 эсе коляска көп алып бердик, 4 эсе путевка көп алып бердик майып адамдарга. 2 эсе балага сүйүүчүнү көбөйттүк. Мынау бир гана цифровизациянын жыйынтыгында 1 министрликте 1 миллиард сом. Кыргызстандын деңгээлинде кандай уурулук болуп атканын сезе берсеңиздер болот. Биринчиден цифровизация, экинчи айлык маяны. Бүгүн дарыгер бейтаптын колун карабаш керек. Мугалим
баланын ата энесинин колун карабаш керек. Милиционер же болбосо прокурор же болбосо СМБнын кызматкери террористтин же бандиттин колун карабаш керек. Аларга татыктуу айлык маяна бериш керек. Биздин кут аттуу программабыз жыл сайын айлыктарды көтөрүүнү көздөп ишке ашырат, Кудай буйрса, муну менен коррупциядагы жоюлат. Мындан сырткары 560 миң үй бүлө бүгүн турак жайы жок жүрөт. Ипотека алайын десе 16%, 30% первоначальный взнос кылыш керек. Биздин программа менен 2%дан ашпаган 30 жылдык мөөнөткө первоначальный взносу жок, жаңгы биздин система менен биз турак жайды камсыз кылабыз. Муну менен биз курулуш секторуну толугу менен иш менен камсыз кылабыз. Бүгүн курулуш секторунда 90-95% өзүбүздө чыккан товарлар. Ошол эле кум шагыл, кирпич, цемент, кровля, эшик, терезе, айтор 90-95 өзүбүздөн чыгат. Муну иштетсек болот. Жана бул аркылуу биз теневой экономиканы да төмөндөтөбүз, коррупцияны дагы жоёбуз. Вактыңыздарды карап туруңуздар, бардыгыңыздардын сурооңуздар угулуп, бардык суроолорго жооп болсо деген оюбуз бар. Адил Кеңесович, келиңиз. Эң негизгиси коррупцияны эл гана жеңе алат. Кыргызстан абдан бай өлкө, абдан бай өлкө. Кыргыз элинин байлыгы чөнтөктөргө кетип жатат. 150 чөнтөк, министрлер, депутаттар. Январдан баштап ошол чөнтөктөрдү одырабыз. Кыргызстандын ырыскысын жегендерди түрмөгө алып келебиз. Ошол байлыктардын баары кыргыз элине иштейт. Биз билебиз ал акчалар кайчы жатканын. Биз билебиз алар кимдин аркасына турганын. Ошонун бардыгын ачыкка чыгарабыз. Кудай буйрса, биздин жанагы 500 миллион жетишпеген дефицит бюджетаны Кудай буйрса бир жыл, 1,5 жылда биз толугу менен жаап чыктайбыз. Андан кийин болсо ошол өзүбүздүн инвестиция болгон каражаттарыбызга ээ болобуз. Рахмат. Келиңиз. Я первый системный подход уже сказал, хочу добавить, что каждый месяц, когда я стану президентом, я буду проводить президентские советы именно по оптимизации работы государственных структур, потому что коррупция происходит на уровне государственных организаций. Одно дело, когда воруешь, второе, а из-за неэффективной работы госсистем страдают предприниматели. Поэтому ежемесячно будет совет, где будут представители крупного бизнеса, 10 человек или 20 человек, малого бизнеса и среднего бизнеса. Ежемесячно, первый год я буду в таком формате работать. Сначала со второго года будет квартально. Мы тогда будем конкретно разбирать. Почему? Обязательно увеличивается роль вовлечения СМИ и гражданского общества. Мы ежемесячно в советах будем разбирать, почему, где, кто, какие препоны ставят. И третье, то, что сейчас коллеги уже сказал насчет цифровизации. Роль цифровизации, она просто велика. В той же таможенной службе работает 1138 специалистов. Слишком много. Очень много, что через искусственный интеллект и цифровизацию можно облегчить. Мы в 21 веке живем, нам не нужно слишком большое количество людей. Все должно работать. Роботы, автоматизация, искусственный интеллект. Спасибо большое. Рахмат. Да, пожалуйста. Токтойсуз келиңиз. Биринчиден, эгерде мен президент боло турган болсом, жемкорлор менен күрөшүүдө бардык тармактарды бул санариптештирүүдөн баштамакмын. Бир да жылчык калбайт. Бул биринчиден. Ошол күндөн баштап каралар деген түшүнүк жок болот. Аны менен катар биз азыр айтып жатабыз, ар жактан жардам керек деп. Эч жактан жардамдын кереги жок. Жемкорлорду канчасы болгон болсо да мыйзам негизинде чара көрүп, бардыгын мыйзам негизинде элдин канын соргон митек курттай бардык алган акчаларын бир тыйынына чейин казынага чүрүп, тышкы карызды. Ошондой эле биздин пенсионерлер, врачтар, мугалимдердин жаш балдардын пособияларын төлөтүүгө толук мүмкүнчүлүк болот деген ишеничтемин. Аны менен катар сөзсүз түрдө биз укук коргоо жетекчилери 3 революция болуп тур. Революцияны сөзсүз түрдө ким күнөөлүү дегенде президент күнөөлүү дейт. Жок, мен айтар элем, укук коргоо органдарынын жетекчилери барды. Бүгүнкү чейин эмне болду? Бир дагы жоопкерчилик жок. Мына кече жакында болуп жаткан октябрда бийлик алмашуу болду деп жатабыз. Болбосо төңкөрүш дейбизби, же революция дейбизби? Аны ким жасады? Ал нааразылыктан келип чыккан. Ал президентке адилетсиз бийликке келип чыккан. Аны ким жасады? Аны жаштар жасады. Ошол эле учурда ким шаарыбызды коргоп калды? Биринчи кезекте бул жаштар. Мен өтө сыймыктануу менен айтам, учурдан пайдаланып. Жалпы Бишкектин жаштарында, ошол күнү региондон келген жаштарга бардыгы болуп, биринчиден Бишкек шаарыны сактап калды. Ошону менен катар регионалдык бөлүнүүгө алып келбеди. Мен ойлойм, ошол күндөрү ошол жаштар менен бирге кызмат өтөгөнүмө, ошондой эле өзүмдүн катардагы кесиптештериме өтө сыймыктанам. Рахмат.
Спасибо. Равшан Бабрибекович, ваш вопрос. Суроо бересизби же Менин- убактыңызды жооп үчүн эле? Менин баарыңыздарга айта турган бир эле суроом бар. Билим тармагында кандай реформалар жасайбыз? Пожалуйста, Абдиль Кенешевич, с вас начнем. Эң негизгиси билим тармагында сөзсүз реформа өткөрүш керек. Азыр балдарга сапаттуу билимди камсыздаганга аракет кылышыбыз керек. Мен эсимде апам ошол сабак берчү мектепте мугалим болуп. Ошондо апамга элдерден болгон сый урматын аябай эсимде да. Көчөгө чыксаң абдан сыйлап келип, эжебиз, мугалимбиз деп турчу. Кээ бирде атам айтып калчу, ушул апам айлыгы, апаңдын айлыгы көбүрөөк меникинен деп. Көрсө ошол учурда эл арасында сый урмат бар экен. И мамлекет да ошончо мүмкүнчүлүк берген экен, ошончо акча бөлүп берген, айлык бөлүп берген экен. Биз ошону кайтарып келишибиз керек. Эгерде аны мугалимдерге ошондой мамиле кылбасак, биз билим берүүнү көтөрө албайбыз. Спасибо, Улукбек Тойчубаевич. Бүгін 286 мектеп авариялық кабалды. Класстарда 60-тан бала окуп атат. Мындай жагдайда билим берүүдүн сапаты жөнүндө сөз кылуудун кереги жок. Ошондуктан кут аттуу программабызда биз биринчиден айлык маяналарды көбөйтөбүз. Экинчиден ушул мектептерди курууду колго алабыз. Жана муну менен Кудай буйрса сапаттуу билимди алганга мүмкүнчүлүк болот. 2006-2009 жылы PISA рейтинги боюнча Кыргызстан катышып, эң акыркы орунда болгон. Биз ошол рейтингде Кудай буйрса алдыңкы мамлекеттерге жетишебиз деген ишенимим бар. Рахмат. Дагы 3 талапкердин суроосу бар. Кыскараак жооп берүүгө аракет кылсаңыздар, бири-бириңиздердин суроого толук жооп берүү үчүн. Жеңишбек Сейитбекович, сиздин жооп. Во всем мире единственным средством от борьбы с бедностью является это образование. То есть без образования нельзя победить бедность. С точки зрения образования, да, у нас сейчас плачевное положение. Нам нужно для того, чтобы сделать, да, нам нужны школы, но это после того, как мы наполним бюджет. И нам надо рассмотреть в мире лучшие практики. Я считаю, что для нас примером могла бы финская система образования, где два учителя, один учитель, который ведет, и другой учитель, который будет подтягивать отстающих. То есть если мы ее ведем и сможем нормально финансировать, я думаю, что у нас будет хорошее образование. Рахмат. Курсан Саттарович. Билим берүү менен маданият бул менин программада эң негизги тармактардын бири болуп саналат. Ошондой эле билим берүү менен маданият бул менин жашоомдун маңызы. Рахмат. Бабыржан Латифанович. Уважаемые кыргызстанцы, образование – это третье и самое главное приоритетное направление в моей программе. Здесь что важно? Я поставил для себя 3 цели. Одна цель – обязательно, как я уже ранее говорил, дети – наше реальное богатство. Поэтому наши учителя должны зарабатывать в 2 раза больше. И я сказал, откуда я эти деньги возьму? Их зарплата к концу моего президентского срока увеличится в 2 раза. Если 10 тысяч сомов, это будет минимально 20 тысяч сомов. Второе, на протяжении последних 7-10 лет средний балл по ОРТ, он падает вниз, ниже. К концу моего президентства обязательно средний балл по ОРТ у наших учеников повысится на 30%. Теперь некоторые мероприятия. Что мы должны делать? Мы должны принять программу молодого учителя. У нас огромное количество университетов, которые выпускают специалистов. И они потом после выпуска не знают, что делать. Конечно, говорят, папа, мама, можно я поеду в Россию? Они могут работать. И эта молодая программа мы должны направлять в каждое село. Каждый наш аильский мальчик и девочка должны иметь доступ к хорошему специалисту-учителю. И мы будем им платить хорошую, достойную зарплату. Обязательно. Спасибо большое. Жеңишбек Сейитбекович, сиздин суроо. Мен өзүм жооп берип коеюн өзүмдө. Убактыңызды Кыскара. Урматтуу ата-энелер, мен дүйнөдөгү эң мыкты окуу жайды бүткөм. Массачусетс технологиялык институтун. Ошондуктан билим бул аябагандай маанилүү. Биздин мамлекет буга көңүл бөлбөй келет. Бирок мен сиздерге кеңешим, балдарыңарды мамлекет карабаса өзүңөр карагыла. Биринчиси информациялык технология, математика, физика, химия, англис тили жана балдарды эркин ой жүгүрткөнгө үйрөтөлү. Коркпогон, эгемендүү, эр жүрөк балдарды, кыздарды тарбиялайлы. Бул аябагандай маанилүү. Бул менин билим берүү тармагындагы программа. Рахмат. Спасибо. Пожалуйста. Одной из своих задач я ставил строительство фабрик и заводов. За 6 лет это 200 фабрик и заводов. Я бы хотел спросить у своих коллег, какие направления они считают важными. Спасибо, пожалуйста.
Я пропущу, мне времени мало осталось. Бабыржан Төлебай, Латихан Жанда сізден Пожалуйста. баштайлы, қысқарақтан жауап беріңіздер. Хорошо. Знаете, Вести самое фабрики, главное, заводы. государственная миссия государства – это создать необходимые условия для предпринимателей, чтобы они развили бизнес. Мы еще много чего не знаем, какие таланты у нас находятся среди нашей молодежи. Я привел пример насчет IT-индустрии. И действительно, наши айтишники, они реально топовые. Поэтому, как государство, мы не должны прям пытаться строить какие-то конкретные бизнесы. Рынок должен формировать. У нашей страны огромный потенциал абсолютно во всех сферах. Очень много сельского хозяйства. Смотрите, на сегодняшний день эффективность использования земель и водных ресурсов, она оставляет желать лучшего. Поэтому я бы создавал бы условия для того, чтобы все сферы развивались. Конечно же, это сфера услуг, это сельское хозяйство и это IT-индустрия. Спасибо. Рахмат. Туризм. Курсан Садарович, Пожалуйста. жауап бересіз бе? Жо берем азыр. Ұлықбек Тойчубаевич, сіздің жауабыңызды ала берелі. Кут программасы ишке ашса, жергиликтүү атамекендик өндүрүүчүнү колдоо улуттук идеология деңгээлине чыгат. Рахмат. Келіңіз. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер, Кыргызстанда эч кандай завод фабрика болбойт. Эгерде мен айткан реформаларды жасабасак. Мен ал реформалардын баарын айтып атам. Экинчиси, биз демократиялуу мамлекет болушубуз керек. Үчүнчүсү, эл аралык өнүккөн мамлекеттер менен жана эл аралык финанс уюмдар менен жакшы мамиле түзбөсөк, Кыргызстанда эч кандай завод, эч кандай фабрика курулбайт. Муну мен ишенимдүү айта алам. Рахмат. Курсан Садарович. Мен жогоруда айткандай эле, сөзсүз, менин программамда сөзсүз түрдө бар, бирок кыскалай айтып коеюн. Мамлекетибизде темирдей тартип, мыйзамдуулук, ачык, айкын башкаруулук болгон болсо, түшкөн каражаттын эсебинен сөзсүз түрдө биз 7 дубанга ошол жердин, элдин муктаждыгына карап туруп, албетте завод фабрикаларды биз курубуз керек деп эсептейбиз. Бул сөзсүз түрдө кыска аралыкта жүзүгө ашырса болот. Рахмат. Суроо Улукбек Тойчубаевич, сізден. Да. Өзіңіз Да. қысқарақ. Значит, для выявления направлений, какие заводы и фабрики строят, я бы создал институт анализа цепочек добавленной стоимости. Это, если мы выберем, значит, такую цепочку добавленной стоимости и посмотрим нашу ресурсную базу, которая есть у нас в стране, мы можем четко говорить, какие нам направления для нас выгодны, и мы можем это делать. Вот если мы вот это сделаем, анализ, создадим совет людей, которые понимают эту, и будут делать экономические реформы, то тогда мы выберем правильное направление. Спасибо. Улукбек мырза, сіздің сұрағыңыз. Урматтуу талапкерлер, октябрдан берки саясий абалга жана мыйзамдуулукка кандай баа бересиздер? Комментарий аласыз ба? Жоқ, мен кейін келемін. Уақыт сақтайды. Бабыржан Бабыржан Латиханович, Латиханович, қайрадан сізге пожалуйста. кезек келіп қалды. Ну, смотрите, это было очень... нанес вред нашей стране. Третий раз потрясение это реально очень многих спугнуло, в том числе и инвесторов. Поэтому это негативная сторона. Позитивная сторона есть, маленькая, но она есть. Сегодня есть шанс выстроить в стране абсолютно новую систему, выбрать правильных лидеров, и это возможность. Это наш шанс на новое строительство. Поэтому, конечно, можем негативно об много чем говорить, и мне много что не нравилось, но на самом деле мы имеем шанс на новую построение, перестройку. Рахмат. Курсан Садарович. Мыйзамдуулук. Бүгүнкү күнү 30 жылдан бери биз мыйзам менен эмес, түшүнүк менен жашап жатабыз. Айта кетсем, пандемия учурунда 1,5 миң адам өлдү. Эмне болду? Мамлекет башчынын, ошондой эле мамлекетибиздин алсыздыгын көргөздү. Бир дагы президент болобу, өкмөт башчы болобу, жогорку кеңештин төрагасы болобу, жөнөкөй эле моралдык жактан элден кечирим сураган жок. Ал учурда ким болду? Биздин ыктыярчылар, ошондой эле ошол күндүн учурдун баатырлары, медик врачтар болду. Ал эми Кой Таш окуясы боюнча айта турган болсок дагы, кайдагы мыйзамдуулук? Ал жерде кошоматчылык, көрө албастык,
Açкөздүк болду. Мына бүгүнкү күнгө чейин эмне себеп болду? Кылмыш козголдуганга ал кенде алдыга чыккан мекен үчүн ак кызмат кылган азаматтарды саясий куугунтук болду. Мен ачык айтайын, менин болгону Атамбаевди тирүү кармаганым болду. Ал эми мыйзамдуулук боюнча октябрь айындагы кандай гана учур болбосун, сөзсүз түрдө мыйзам ката кетирген болсо, мыйзамдын негизинде жооп бере турган күн болот. Рахмат. Равшан Бабырбекович. Октябрь окуясы биздин тарыхыбыздагы маанилүү окуя. Көпкөн жөндөмсүз президенттерди кыргыз эли дайыма кууп келген. Мен ишенем, мындан кийин дагы ошондой президенттер келе турган болсо, кыргыз эли аларды дагы кууп чыгат. Рахмат. Жеңишбек Сейитбекович. С точки зрения государственности, по государственным институтам нанесен сильнейший урон, и сегодня правоохранительные органы не имеют того потенциала, который должны быть. Но, с другой стороны, это по коррупционной системе, по президентам, которые не соблюдали закон, а вот, по выборной системе, где все было натянуто, это было правильное решение, реакция со стороны населения. Рахмат. Абдил Кеңешевич, сиздин сурооңуз. Бар бүткөндөн кийин мен бир кошумчам бар эле, ошону колдоном. Сөз. Сурооңуз жокпу? Азыр жок. Калган убактыңызды анда пикир катарында айтсаңыздар болот. Суроолорго толуктоо иретинде колдонуп кетиңиздер. Кимден баштайлы? Улукбек мырза, сизден. 3 төңкөрүлүш болуп, мына октябрдан кийинки ситуация айткым келип атат. Тилекке каршы ар төңкөрүлүштөн кийин мамлекеттүүлүк жоголуп кетүү коркунучу туруп атат. Мына 10 январда туура тандоо жасабасак, 4 эгерде ыңкылап боло турган болсо, мамлекеттүүлүктү жоготуп алышыбыз мүмкүн. Ошондуктан урматтуу шайлоочулар, туура тандоо жасаңыздар. Эл аралык уюмдардын же болбосо башка мамлекеттердин биз жөнүндө айтып аткан пикирлерине дагы кулак салышыңыздарга суранам. 20 секунд бар экен. Аягына чейин колдонуп салбайсызбы? 19 секундаңыз калды. Улукбек мырза. Колдонбойсузбу? Жеңишбек мырза, келиңиз. Мы должны хорошо использовать международную дипломатию. К сожалению, мы плохо в этой части работаем. В бытность президентом Джейнбекова было 2 госвизита со стороны Китая и России, и, к сожалению, эти были безрезультатные визиты. Хотя мы могли бы привлечь очень много инвестиций, по меньшей мере 3-4 миллиарда. К сожалению, этого не произошло. Равшан мырза, 6 секундыңыз бар. Менде жок экенин башка берип коеюн. Курсан Сатарович, 42 секундаңыз бар. Негизинен ооба бизде эгемендүүлүк алгандан бери 3 жолу революция болду, ыңкылап болду. Бирок ким күнөөлүү десек президент. Ооба президент күнөөлүү. Бирок мен айтар элем, сөзсүз түрдө ошол учурдун күч структураларынын жетекчилери өздүк курам эмес. Сөзсүз түрдө эмне үчүн биздин мамлекетибизде дайыма ушундай болот? Себеби дегенде туура эмес маалыматтарды жеткизип, жалаң гана кошоматчылардын, жемкорлордун, уурулардын капасында калган болгон үчүн ушундай көрүнүштөр болуп турат. Бизде дайыма айтабыз, бүгүн да айтып атабыз, президентте дагы деп, бизде жоопкерчилик болуш керек. Мен ойлойм, мен президент болуп калсам. Бабырджан Латиханович, 46 секунд. Уважаемые кыргызстанцы, мой один очень хороший товарищ сказал, что люди делятся на 3 категории. На разрушителей, на потребителей и на созидателей. Нам нужен созидатель. Если взять мою историю за последние 12 лет, буквально с компанией, которая там работает 10 человек из Курской области, на сегодняшний день у нас работает более 3000 людей, это 3000 рабочих мест. Наша компания за 12 лет заплатила 2 миллиарда 800 миллионов сомов. Только в этом году, если мы в 2008 году заплатили 3 миллиона сомов налогов, только в этом году мы заплатили 5 миллионов, в этом году заплатили 507 миллионов сомов в бюджет. Это одна компания. Нам нужны созидатели. Я, оказывается, с 20 лет сдаю свою декларацию, я посмотрел, я просто болел. За последние 12 лет только, оказывается, я как физическое лицо от моего имени заплачен 65 миллионов сомов. Рахмат. Абдил Кеңешевич, убактыңызды колдонуп токтопсаңыз. Урматтуу мекендештер, мен бүгүн ошол менден дебаттан качып жүргөн бир талапкерге кайрылайын дедим элем. Ар кайсы жерде жүрүп Сегизбаев кылмышкер деп жүрөт.
менің қылмышым қандай екен айтшы уялбайлы, же болбосо дебатқа шығып бетіме айтшы. Мен сенің қылмыштарыңды да айтып берейін. Мына сүрөттөр. Бүгінгі күндө Максим Бакиев, Жаныш Бакиев мен ешқандай мамилем жоқ деп жүрөсүң. Мына топтолгон сүрөттөр. Бұл жерде Жаныш Бакиев тойына ең жақын 100 адамды чогулткан. Ошонун адамдын арасында сен жүрөсүң. Сен кылмышкерсиңби же мен кылмышкерминби? Биринчи суром. 400 000 долларды Инвестбанк Скулдон 2001 жылы алдың белең? Төктүң белең? Экинчиси, Инвестбанк Скулды учурунда бир тууганыңды алып барып басып алдың белең? Ошол банк аркылуу 5 миллиард долларды Максим Бакиевке жууп бердиң белең? Үчүнчү суроо. Жыргалаң шахтаны итбекер алып туруп, талкалап туруп Кытайга сатып өткөзүп бердиң белең? Төртүнчү суроо. Киевский 74 мародерлордун колунан 500 000 долларга сатып алдың белең? Алтынчы суроо. Кумторду 30 апрель 2009 жылы сатканга демөөрчү болуп, колдоочу болуп жүрдүң белең? Бешинчи. Жетим тоону 2009 жылы Максим Бакиев менен бирге өткөзүп бердиңер беле? Эмне үчүн анын жөнүнөн чыккан жоксуң? Кийинкиси 2005-2010 жылы 60 өлтүрүү болуп аткан. Эмне үчүн Курманбек Бакиевдин жанында жүрүп, тымпый унчукан жок отурдуң? Унчукпай отурдуң. Кийинкиси эмне үчүн Максим Бакиев Кыргызстандан 3 миллиард долларды алып чыгып кеткенде, Кыргызстанда эң негизги адам болуп, комиссар по коррупция болуп, эчтеке унчукпай отурдуң? Мен ушу суроолорго жооп табайын дедим эле. Бүгүнкү күндө рекламага $1 миллион кетирип атасың. Кимден алдың? Максим Бакиевденби? Жаныш Бакиевденби? Же пенсионерлерден чогулттуңбу? Мына ушу суроолорго жооп берчи. Эгерде эркек болсоң, бетме бет сүйлөшөлү, качпаңыз. Болгон чындыкты бири-бирибизге айтышайлы. Эгерде мен күнөөлүү болсом, мени кылмышкер дегиле. Эгерде сиз күнөөлүү болсоңуз, мойнуңузга алып, кыргыз элинин астына чөгөлөп туруп, кечирим сурагыла. Силердин режимдардын курмандыгы мына Атабекитте жатат. Ошол режимди кайтарууга мен жол бербейм. Биз кыргыз эли баарын көргөнбүз, түшүнгөнбүз. Мындайга жол жок. Аракетиңерди токтоткула. Рахмат. Рахмат. Урматтуу катышуучулар, анда биз ушуну менен экинчи раундду жыйынтыктайбыз жана акыркы кайрылуу үчүн берилген 1 мүнөттүк убакыттарды баштайлы. Таблого чыгарып берсеңиздер. Кайрылуу жыйынтык сөзүнүн кезегин Абдил Кеңешевич сизден баштайбыз. Убактыңыз кетти. Урматтуу мекендештерим, башыбыздан далай сыноолор өттү, кыйынчылыктар өттү. Абдан орчундуу маселелер алдыда турат. Бардыгыбыз биргелешип чечпесек, келечегибиз күмөн болуп калышы мүмкүн. Мен кыргыз элиме ишенем. Мен кыргыз мамлекетиме ишенем. Мен кыргыз мамлекетинин келечегин көрүп турам. Бул абдан бай, келечектүү, адилеттүү мамлекет. Ошону биз сөзсүз аткарышыбыз керек. 10 январда биз жаңдоорду баштайлы. Кудай буйруса, балдарыбызга жашынакай өлкөнү, эффективдүү мамлекетти, таза коомду калтырып кетели. Уважаемые мои соотечественники, я верю в свою страну, я верю в вас, я верю в тех людей, которые могут принести перемены в эту страну. Я знаю, что мы сейчас перед выбором, мы должны сделать правильный выбор, мы должны сделать нашу страну сильной, такой, которой мы все будем гордиться, и будут гордиться наши дети. Спасибо. Улугбек Тойчубаевич, пожалуйста. Кымбаттуу элим, Кудайым буйруп 10 январда номер 10 Улукбек Кочкоровду тандасаңыздар, менин Кут аттуу программамды ишке ашырууга мүмкүнчүлүк түзөсүздөр. Кут аттуу программа ишке ашуусу менен жыл сайын стипендия, пособиялар 1000 сомго көбөйөт, пенсиялар 1200 сомго, бюджеттен айлык маян алгандардын баарынын айлык маянасы 3000 сомго жыл сайын көбөйөт. Ипотека 30 жылга 2%га чейин первоначальный взносу жок бериле баштайт. Бул аркылуу биз атамекендик товар өндүрүүчүлөрдү колдоону улуттук идея деңгээлине чыгарабыз. Кудайым буйруп, эгерде номер 10 Улукбек Кочкоровго добуш берсеңиздер, биз буну кепилдейбиз жана толук жоопкерчиликти моюнга алабыз. Кыргызстанды туруктуу өнүгүү жолуна салабыз деп ишендирип кетем. Номер 10 Улукбек Кочкоров, 10 январь. Рахмат, Жеңишбек Сейтбекович. Уважаемые друзья, уважаемые соотечественники, если вы изберете президента меня, номер 11, Байкудеева Жеңишбека Сейтбековича, то вы получите итогом
национальное единство в нашей стране, это стабильность. Вы получите ежегодный рост экономики 9-10%. Вот. Это китайские, можно сказать, темпы роста. Вы получите 200 фабрик и заводов, которые будут работать на и импортозамещение, и как экспорт, экспортный потенциал. Вы увеличите социальное жилье до 1 миллиона квадратных метров в год. Вы добьетесь, получите увеличение зарплат в 4 раза, из них 2 раза за счет коррупции, и получите лучшую в мире социальную систему, значит, наши больницы, школы, детсады и все остальное. Равшан Бабыкович. Урматтуу шайлоочулар, бизге аябагандай маанилүү реформалар зарыл. Мен ошол реформалар жөнүндө айтып атам. Биздин элибиз көп кыйынчылыктарды башыбыздан өткөрдү. Бирок ошону менен бирге биздин ийгиликтерибиз дагы бар. Биз эң кыйын, эң мыкты улутпуз. Борбордук Азияда, СНГ чөлкөмүндө биз сөз эркиндигин, чогулуш эркиндигин сактап кала алдык. Бекемдеп атабыз. Жарандык күчтүү коом куралдык. Биз башка мамлекеттерден айырмаланып, президентибизди өзүбүз чечип атабыз. Бул биздин ийгиликтерибиз. Мен ойлойм, биз эркин, элге кызмат кылган, укуктуу жана заманбап өлкөнү чогуу курабыз. Мен лидер катарында заманбап өлкө курууга сиздерди багыттап атам, чакырып атам. Рахмат. Курсан Саттарович. Урматтуу мекендештер, сиздер менен биргеликте элибиздин башына караңгы түн түшкөндө, мамлекетибизде туңгуюкка келгенде, жергебизде тынчтык, туруктуулук өнүккөн Кыргызстанды курабыз деп, оор күндөрдү керт башыбызды сайып бирге өткөзгөнбүз. Мен Асаны Курсан, жөнөкөй офицер катары, жөнөкөй үй бүлөдөн чыккан катары, башкалар уада берген болсо, мен дайыма иш жүзүндө аткарып келгем. Мен сөз берем. Мен болгон күндөн баштап, сөзсүз түрдө криминалдар жок болуп, темирдей тартип, адилеттүү башкарууну, мыйзамдуулукту туткан өнүккөн Кыргызстанды биргеликте курабыз. 17 секундуңуз бар. Я, Асан Курсан, как генерал обеспечиваю железный порядок, верховенство закона и развитие страны. Другие обещают, а я действую. Я стану гарантом безопасности и стабильности Кыргызстана. Рахмат. Бауыржан Латиханович. Уважаемые кыргызстанцы, как я уже говорил, в моей команде 6,5 миллионов граждан. Каждый гражданин Кыргызстана, независимо от национальности, религиозной принадлежности и даже ориентации, будет защищен. Его конституционные права ее будут полностью защищены. Это я гарантирую. Мой отец кыргыз Джапалака, мунгуш рода. Моя мама святая, как и все мамы. Мои дяди узбеки. Моя теща любимая, она также иссыкульско-кыргызская, отец чуйский кореец. Я объединяю все народы Кыргызстана. Я хочу быть объединителем. Никогда при моем президентстве не будет ни национализма, ни трайбализма, ни регионализма. Знаете что? Будущее не равно наше прошлое. Если только из этого прошлого мы не возьмем старые плохие методы, системы и неэффективное управление и не привезем в свое будущее. Я вам всем желаю в новом году новой жизни, хорошей жизни, счастливой жизни, потому что я готов служить по-новому. Я, Талибаев Бауыржан Латиханович, номер 17. Нас запомнит вся страна, и это президентство тоже. Это исторический шанс для всех нас. Спасибо. Рахмат, урматтуу катышуучулар, урматтуу талапкерлер, жалпыңыздарга ыраазычылык билдиребиз жана ийгилик каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен Кыргыз Республикасынын президентин шайлоо өнөктүгүнүн алкагындагы теледебаттардын биринчи туру жана үчүнчү күнү жыйынтыкталды. Бүгүнкү теледебаттарга президенттикке талапкерлер Бауыржан Төлбаев, Курсан Асанов, Равшан Жээнбеков, Жеңишбек Байгутиев, Улукбек Кочкоров жана Абдил Сегизбаев катышты. Уважаемые кандидаты, мы благодарим вас за участие в первом туре теледебатов и надеемся, что увидимся с вами уже в новом 2021 году во втором туре. Ну, конечно же, в преддверии Нового года мы вас поздравляем с наступающим Новым годом. Всех вам благ. Уважаемые телезрители, ну а на этом мы завершаем первый тур теледебатов кандидатов в президенты Кыргызской Республики. Ну и, конечно же, завтра, 31 декабря, с наступающим Новым годом. Пусть в Новом году сбудутся все ваши желания. Здоровья вам! Жаңы жыл жакшылыктын жылы болсун деп тилек кылып турабыз. Жакшы
бийлик башчыларын алып келсин жана жаңылбас тандоону каалайбыз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз теледебаттардын биринчи айлампасын жыйынтыктадык. Ал эми экинчи айлампада дагы кезигишебиз деген чоң үмүт менен коштошобуз. Саламат туруңуздар. Эл дөөлөтү эмгек, эмгек баарын жеңмек. Бизнес өкүлөтө реалити долбоору 11 январдан КТРК каналында. Assalomu alaykum Hasan Ali. Qandaysın? Va alaykum assalom. Den so'liq turmush tirikchilik yaxshimi? Xudoga shukr, yaxshi. Emne meni ko'rganda o'zimurdingni tumchulay qoldim. Yemeni jugushtu deb turasыңбы? Андай emas. Bulg'oru ушунчалык тымызым болгондуктан мен өзүм дагы билбей жуктуруучу болуп алышым мүмкүн. Сенин ден соолугуңду коркунуч келтирбейин деп сени жакшы көрөм. Сыйлаганым үчүн тагынып жүрөммү ушул бет кап? Ме, андан көрө тагынып жүр. Бет капты колдонуу менен сиз адамдарды сыйлай турганыңызды коомчулукка көрсөтөсүз. Sarımsak çekile, sarımsak. Cevabı sayın bir ceş gerek. Эгерде сизде коронавирус инфекциясы бар деп шек санасаңыз, анда дарыгериңизге кайрылып, белгилериңиз жөнүндө айтып бериңиз. Ал сизге туура дарылоону дайындайт. Саламатсызбы? Сизде үй бүлөлүк дарыгер угуп жатат. Кесипкөйлөргө ишенип, акылмандык көрсөтүп, ден соолугуңузду коргойсуз.